Саламатсыздарбы, урматтуу YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Мен бүгүн мондай тамак жасайм. Мен ар бир тамактын этин ушундай кылып туштетем. Муну салат катары деле колдонсоңор болот. Келгиле анда жасайбыз, жасап көрөбүз. Каналыма катталып, подписка бөлүгүнө жасылып, колокольчикти басып, комментарий жазып, класс басканды унутпайбыз. Мен тамакка эттерди кандай туштетем, жана курдагыдай кылып кууруп жесеңиздер болот. Ар бир тамактын жасаганда эти туура бышышы үчүн ушундай кылып туштетем. Эттин количествосын өзүңүздөргө карап аласыздар. Мен этим бир аз замороженный болгондуктан майым бир аз муштап кетти. Мен муну 2 эле кишиге кууруп атам. Примерно менде 300-400 грамм эт. Тоңуп турганда бир 500 граммга чейин жетиши мүмкүн. Буну жакшылап кууруп алабыз биринчи. Баары кичине корочка болгуча кууруйбуз. Меники замороженный болгондуктан бир аз суусу чыгып, майым муштап, сковородка муштап баратат. Алга карабай, улам карап кууруп турабыз. Эми болсо тузун салып, суу куябыз. Бирок мен суунун ордуна шорпо куям, ошондо аябай даамдуураак болот. Сочный дагы болот. Ушинтип эле бир аз жаба турган кылып коебуз. Мен эттин өзүнө кургандыктан да бир аз шорпо коям. Ошондо типа гуляштыкындай сыяктуу болот. Эми муну крышкасын жаап коебуз. Примерно бир эти бышканча, эти бир 5 мүнөткө жетпеген убакта бышат. Бышкандан кийин көргөзөм. Мынакей. Муну эми оозун ачып эле кайнатып, уже эти бышып калды. Бир аз коюлануу үчүн бир аз ун сээп койсок болот. Соус ошондой аябай коюу болот. Мен дагы бир аз кайнатам, үстүнө ун себем. Чогуу көрөбүз. Мынтип бир аз ун сээп коебуз. Муну улам аралаштырып турабыз. Болбосо комочка болуп чогулуп калат. Анан обязательно элек менен өткөрөбүз. Болбосо ун бир жерге түшүп, чачырабай калат. Бул ундун даамы да билинбейт, эчтекеси билинбейт, болгону өзүнүн коюулугун берет. Эми муну дагы кичине туштетем, капкагын ачып эле. Мынакей биздин тамагыбыз даяр болду. Ушинтип салат катары деле колдонсоңор болот. Любой салатка, тамакка, любой нерсеге ушинтип туштетип салсаңар болот. Мен ар бир тамагымды ушинтип туштетем. Бул аябай жумшак, даамдуу болот. Жасаңыздар, жеп көрүңүздөр.